Хиджаб туурасында сөз болду го. Паранжы кийип, мисалы да, көзүнө чейин жаап алган айымдарды коомубуздан көрүп атабыз. Мен көчөдө мини юбкачан кыздарды көрүп атам. Курсак ачып жүргөн, төшү ачылып жүргөн кыздарды көрүп атам. Көчөдө кучакташып өбүшүп аткандарды көрүп атам. Мас болуп сигарет чегип аткандарды көрүп атам. Жашыл чачтарды көрүп атам, кызыл чачтарды көрүп атам. Айырмасы барбы? Вопрос. А эмне үчүн тигилерге жанакынтип жүргөнгө болот? Ошо мейли, хиджаб деп коелу. Хиджаб деген хажаба жабынуу, ал өз иши эмеспи? Айтсаң, муну ал ошондой ысыктын күнү өзү жабынып жүргүсү келип атат. Аны бир нерсе могу жеринде кармап атат, ушундай жүрүшүм керек деп. Ал мисалы болсо, бирөө турса, ар жактан жүзөөнү бар: «Эй, силер баарыңар тең тозокко түшөсүңөр», — деп кыйкырган жок го, туурабы?